Болбойт, айтып коюңуздарчы. Азыр мына түшүндүрүп, бир сааттан бери талашып жүрөт мен менен, болот деп. Болбойт, эй, болбойт. Ал болгон эмес. Болот дейм, апай. Кантип эле болбой калсын? Болбой калса, шерменде болосуң. Анда болбойт деп отура бер. Анда болбой калат. Туугандар, болот, туурабы? Ана болот. Жок, болот дегендер барбы? Болот дегендер барбы? Ким? Сиздер, а? Болот, а? Кел, бияка чыгын элечи. Эмне болот? Жок, айтсаңыздар, эмне болот? Вот болбойт, көрдүңүздөрбү, болбойт. Анан билбей туруп эле болот дей бересиздерби? Жок, эй. Любой нерсе болот дейт. Болбойт. Майрам болуп атат, башка болот. Түшүндүрүп койгулачы, болбойт дегендер. Мына мисалы үчүн жооп бере албай койду, көрдүңбү? Болот. Болот. Болбойт. Болот. Болот дейт, болот. А болбойт деп отура бермек беле, апай? Жок, болобу? Анда эч нерсе болбош керек анда. Болот. Эмне болот, айтыңызчы. Майрам болот. Жок, мен сиздер эмне боло турганын билбей эле болот дей бересиздерби? Балки мен Ырысбекти жыга чапса болобу деп сурап аткандырмын. Түн мында боло турган нерсе уят болот. Болбойт. Элге келип алып, боло турган нерсе талашат. Болот, болот. Любой нерсе болуп керек. Болсун, шумалга чейин боло турган. Болду, болот деп атпаймынбы, апай? О, братчикалар. Чапса да болот. Баке. Эмне эле болот, болбойт эле болуп атасыңар? Мен болбойт десем, муну болот деп. Болот, калыс болуп бериңчи, шеф. Болбойт. Болот, э? Болот, туурабы? Болот. Любой нерсе болуп келген болот. Болбойт, э. Болот, э, болот. Болбойт. Болбойт? Болбойт. Сен Жалал Абадтан эмессиңби? Жалал Абадтан, Сузактан болом. Болбойт ал, болбойт. Сенчи? Мен деле Жалал. Болбойт. Мен деле Жалал Абадтан болом. Каерден? Базар Коргондон болом. Болот. Сен Базар Коргондон, сен Сузактан, а? Болот. Эми болобу, болбойбу, негизи силер чечесиңер. Мен Нарындан болом, вообще ни при чем мен. Мына калыс болгон эле болот, э, болот. Эми ошол болот, болбойт деп отурбай эле. Элден сурасаңар эле, эл чечип берет да, эмне эле. Жок, элге салсак да минтип атпайбы? Болот деп атпайбы? Бирөө болот деди эле, эмне болот десем, билбейм дейт. Эми анда бияка чакырып чыгып сүйлөшүп көрүң. Жок, мындай кылалы. Сиз калыс тоюңузду айта албадыңызбы? Калыс болот, туурабы? Сөзсүз болот. Вообще-то мен бердик эмесмин. Кел, болот дегендер бияка чыга бергин. Мына болбойт деген, болбойт дегендерде муну түшүндүрүп койгулачы, чыгып болбойт. Болот, болот дегендер келип уят болот азыр, болот деп чакырып алып. Бар. Болот дегендер келип койгулачы. Кел, келем, кел. Я. Ооба, келиңиздер, келиңиздер. Болбойт дегендерден келиңиздер. Келиңиз. Аялдарданбы, эркектерденби боло берет, кыздардан, жигиттерден келе бериңиздер. Келиңиз. Ону кармаңыздар. Барыңыздар. Мен дагы алдандым, мен көпчүлүк адам алып кетип калдым го. Кел, мына өзү оңой эле болуп атат да азыркы заманда. Бардыгы алданбайбыз деп чыгат дагы, замат деле алданып калышат, бат эле. Так, коё туруңуздар, коё туруңуздар. Тиги учун кармагыла ар жактагылар. А, мына болот дегендер келип кошула берсин. Коё туруңуздар, коё туруңуздар. Даярсыздарбы? Рысбек, сен да кошо тартасың аяктан, а? Көп. Эгер азыр биз тартып кетсек наркыларды, анда 1, 2, 3. Тарткыла. Тарта бергиле. Ал эми мунугу чыккан меймандар, сиздерге чоң рахмат, барып отура бериңиздер. Шаңдырап кол чаап коюңуздар. Болот, болбойт, болот, болбойт. Караңыздарчы, урматтуу туугандар. Эмне болот, эмне болбойт, эч кимибиз билбейт экенбиз. Талашканыбыз ортодо бир аркан балда чыгып алып. Болот, болбойт. Көрдүңүздөрбү? Көпчүлүгүбүз болот деп, көпчүлүгүбүз болбойт деп. Бийликтегиси болот дейт, оппозициясы болбойт дейт. А биз эчтекени билбей чыгып алып площадьта талашып тартышып жүрө берет экенбиз. Канардачы. Анда сиздерге жаңы ырдын бет ачары, кодолордун арманы. Куш болдум го. Сага жетпей талпынган мендей муңдуу чыкпасынчы калкымдан. Боюбуздан айырмабыз болбосо, каралдымай жүгүрмөксүң артымдан. Боюбуздан айырмабыз болбосо, алтыным ай, чуркамаксың артымдан. Ой, азамат, бирдеме бар экен, бар, бирдеме бар. Тиги ким? Ал дайыма мен чоңураак кишинин жанында турганда менин жаныма келет, ошондо менин авторитетим көтөрүлөт да. Жок, мындай турчу. Антпесе жантан бери неудобно болуп атат элем да, туурабы? Мындай болсоң, че-то мага окшош экен. А кайсы жерден болосуң? Нарындан болом. Нарындын каеринен? Жумгалдан. Жумгалдан. Канчанчы жылкысың? 88. 88. Так, 88. Так, биз 87-жылы барганбыз. 87. Анда эмне, мага окшош, эмне, кичинекей болобуз же шашып аттым бекен анда? Ошо жакшы. Бул дардайбы, эмне кылат бул да? Ушундай сизге окшогон шашма адамдардын айынан мына экөөбүз ушинтип турабыз мынакей. Эмнеге? Эми ошончо болду, кичине шашпай турса болот эле да бир аз, туурабы? Биз деле силерге окшоп нормальный болот элек да. Менин настроением жок бир күн. Эмнеге? Себеби дегенде менин атам деле сиздей да. Бою чоң, өзү здоровый киши. Эң улуу айкем өзү 1,97 боючу. Охо. Эшиктен эңкейип кирет да. Менден кичүүсү дагы менден чоң. Анан настроением түштү да, эмнеге бул мындай болушу мүмкүн? Атамды карайм, нормально. Анан терезеден эшикти карап, ушундай настроением жок, терезеден ойлонуп карап турсам, бир подозрительный сосед өтүп кетип атат. Мага окшош. Мага окшош деп коеюн да, мен ага окшош. Ушундай жиним келди дагы, соседти эшикке чакырдым да, бир бурчка алып барып туруп, ушундай бир муунтуп туруп, бир ушундай муунтуп эле коеюн дедим. Атаңа колуң барбайт экен. Эме карма. Эй, тигиниң ырдайбы? Я, боке. Эми сизди тартса ырдайт да. Ушу баардык жагынан окшош сизге мына. Ырдаган жагы дагы. Өзүбүздүн ырдан ырда. Кызыгын көрбөй оюндун сагыздай болуп жоюлдуң. Өбөйүн десем жетпеген, кыскасына курсун боюмдун. Айттым го. Сен эмне мага күлөсүң, же жакпадыбы сага мүнөзүм? Боздотуп коюп жанымды сен бойлусунан тандап жүрөсүң. Азамат, азамат. Жалаң эле недоношенныйлар чогултуп алып, эмне бале эле кылып атасың ошо? Биз деген буларың 7 айлык дагы эмес, булар бир. Жок, Абдулла эке, 1 ай 15 күндө эле чыккан немелер булар. Эми, конечно, силерге окшоп наркы ким? Жата бербестен эрте чыктык да, оокат кылалы деп. Биз эми экөөбүз мындай азыркы учурду. Сизге да окшош экен, а? Экөөңөр чогуу баргансыңар да гастролго? Эй, сен же мындай турчу. Каерден болосуң? Нарындан болом. Каерден? Нарындан. Нарындан? Жумгалдан болом. Жылың кайсы? 88. 86 жылбы? 87, 87. А сен каяктан билесиң? Аны элдин баары эле айтып жүрүшөт го. Ооба, мен деле уккам, экөө келип шашып кетти деп. Чё-то көзү башы окшойт, бирок үнүң мага окшобойт вообще. На всякий случай. Неге чыгып алып эле бияка аялдарды куттуктай албай эле убара болуп атасыңар? Аялдарды куттуктап те байдикем илгери эле куттуктап койгон бүт майрамы менен. Эмне деп? Куттуктап койгон ушинтип эле. Жаман куттуктаган да. Билесиңби эмне деп куттуктаган? Ырдаппы? Байдилданын ырын эстечи. Аялдар үйдүн баркы экен деп эле ошондо. Ошобу? Аялдар үйдүн баркы экен, акыл эс жактан тайкы экен. Бала эле төрөп бербесе, ысталак балталап салчу калк экен деп. Жанагы байдикемин да бир куплети бар. Ак куу жок жерде көл көрксүз, аял жок жерде эр көрксүз. Эгерде аял болбосо, биз көргүлүктү көрмөкпүз де. Көрсө калп экен ал. Эмнеге? Себеби биз канча жылдан бери аялдарыбыз Россия, Казакстанга кетип калып, нормально эле жашап атабыз. Өзү аялдардын эркектин нервине ойногон үч эле сөзү бар да ушу. Ушуну кыскартса эле булар нормальный болмок. Каякта жүрөсүң? Качан келесиң? Анан кана? Ошондон улам ойлоп коем ушу. Жана үйдүн куту аял деп айтылган сөз бекер кеп. Туурабы? Уже таарынып калышты. Таарынсаңар таарынгыла, аны мен айткан жокмун, аны Байдилда Сарногоев айтып атат. Мен кайталап коюшум мүмкүн. Үйдүн куту аял деп айтылган сөз бекер кеп. Эмне кылсаң ошо. Мен тамаша кылдым силерди, аялдар кантер экен деп. Ойлоп калып жүрбөңүз, унчукпай коюп аялы көп калган экен деп. Андай эмес эч качан. Качан болсо оюмда балдарымдын апасы аман жүрсө экен деп. Агарып аткан таңым ал, жашоомдо тапкан багым ал, жүргүзгөн кыймыл денеме жүрөк мен болсом каным ал. Баш коштук өссөк дагы эки бөлөк, ал мага, мен ага, өбөк жөлөк, мөмөлүү дарактай эне болуп, аппагул кызыл кызды берди төрөп. Жалган бу үйдүн көркү бала экени. Жалган бу бала десек көзүбүз төрт экени. Жалган бу ар үй бүлө өз өзүнчө өлкө экени. Биздеги соккон жүрөк бир, жүрөк бир демек тилек бир. Бар болсоң бар табылат айымдары, амандык гана тилеп жүр. Өнөр менен билимге атайы арналган наам бар. Академик, эл артизи, эл баатыры, карачы, эмне деген наамдар. Ал эми асыл аялга табият өзү ыйгарган, эч нерсе менен ченелип, эч нерсе менен баалангыс эне деген наам бар. Мен ушуну туу тутамын, мен ушуга жылынамын, эне деген атың үчүн аялдар, мен тоо болсом да жыгыламын. Ушу чоң кишилер жаман ишенчексиңер, э? Мен калп эле мындай жыгылымыш этип койсом, сиз вообще эле жатып алдыңыз го. Жыгылам дебедиңби сен? Эй, просто эле майрамына карата айтып койдум булардын көңүлүн улап. Эми ал мындай образно Сен ошентип ушундай айтат. немесиң да, ал бардыбы, аялдын атын уктубу, болду, сразу эле чечинип жата баштайт. Эми майрамыңыздар менен! Майрамыңыздар менен!